Жаштарыбызды сындырып аткан нерсе эл эмне дейт, адамдар эмне дейт деген нерсе да. Анан өзгөчө бул ата-эне тараптан, чоң ата тараптан берилип аткан тарбия эл эмне дейт деген нерсе. Системалуу түрдө улуттан улутка, урпактан урпакка өтүп аткан нерсе эл эмне дейт. Мен эл эмне дешине бир жооп, идея айтам сизге. Кааласаңыз мындай кабыл алам, кааласаңыз мындай. Билгениңизче. Адам деңгээлине жараша түшүнөт, мен деңгээлиме жараша сүйлөйм. Сөз эсин табат мекендештер. Билесизби, сиздин ийгилигиңизди эч ким күтүп аткан жок да. Президенттен сыйлык алып, чоң чоңчокуларды багындырып, ийгиликке жетип, мындай грамоталар кармап, баягыдай эмелерди кармап, ийгиликке жетишиңизди эч ким күтүп аткан жок. Сизди кагылып жыгылышыңызды өтө көп адам күтүп атат. Өтө көп адам. Ушул тууралуу ойлоп көрдүңүзбү? Качан сиз жыгылганыңызда келип колуңуздан кармап тартып турган эмес, жеткениңизде буту менен тебе тургандар өтө көп болот. Качан ийгиликке жеткениңизде тышы жылмайып, ичинен кара көмүрүк түтөп өтө катуу аркама суу куй деген темалуу эркектер, адамдар өтө көп болот. Аркаңыздан көрө албастык кылат, чындыгында. Жүлдө деп турганы менен ичи болот. Көп адамдар ийгиликке жетпей жыгылышыңызды күтүп атса, мекендешим, ошо жыгылган адамдардын көз карашы сизге, жыгылышыңызды күтүп аткан адамдардын көз карашы сизге неге кызык болуш керек? Эмне үчүн эл эмне деп жашайсыз? Эмне үчүн өзүңүз кыйнай бересиз? Тапкан кирешеңиз 500 000 анын бардыгын тойго неге сарптай бересиз? Неге эл эмне деп жашайсыз? Эмне үчүн? Эмне үчүн? Эмне үчүн деген суроолор сизди эч кыйнабайбы? Бул тууралуу тафаккур кылып көрүңүз, ойлонуп көрүңүз. Балким ойгонуп кетесиз ушул мисал менен. Сизди жыгылышыңызды күткөндөр үчүн, сизди жыгылсын деп аркаңыздан пешенеңизге келип удар берип, колунда кылайын сизге шыбайым деп турган адамдарды ой карашы, көз карашы сизге кызык болбосун. Максатыңыз үчүн аракет кылыңыз. Сизден результат калыш керек.